Келиңиздер, баарыңыздар жапа турмак, чыгыңыздар, кийинип алып, өтүк-бөтүк кийип алып, жардам бериңиздер, мына катып болуп кетти. Таластагы селдин кесепеттерин жоюу аракеттери уланууда. 22 апрелде катуу жааган жандан улам өзөндөн түшкөн суулар чогулуп, арыктарга батпай айыл ичин жол боюн каптаган. Күтүлбөгөн кырсыкка көк кашат, кара суу, ак жар жана башка айылдардын тургундары туш болушту. Селдин кесепеттерин жоюуга техникалар тартылган. Альянс Алтын компаниясы да четте турбай, жер үйдөн ак жар айылына экскаватор жөнөтүп, кечээтен бери толуп калган арыктарды казууга жардам берүүдө. Кечээки абалды көрсөңөр, жаныңардан түгүлөтөсүңөр. Так, Кудай сактады да, анан муну кокту-коктудан түшкөн суу мына ушу агороддорду каптап, уже 3 там жараксыз болуп калды. Жерибиз со иштете алабыз. Энди ушу өкмөттөн жардам болуп беде сепкендер бар, эптеп бакыштар. Ошолорго эмгүрдүн уругунан жардам берип, жана там усулгандарга кичине жардам берип койсо жакшы эле болмок энди. Техника келип атыр энди, чакан экен энди багы. Чакан болсо да кичине жардам кылып атат энди. Жардам бериш атат. Мамлекет тарабынан жекече компаниялар алган салтын техникалар келип атат. Дагы бирөөсү келет дейт. Ошому кичинекей арыктын көлөмү кичинекей болгондуктан суу эгин талаадагы арыктарга батпай өзүңүздөр көрүп аткандай ашып кетип атат каналдан. Сел сууларынын кесепеттерин жоюу аракеттери уланып, өзгөчө кырдаалдар бөлүмү жана жергиликтүү бийлик айылдарды кыдырып жеринде кабар алууда. Эске салсак, кечеги кырсыктан улам өзгөчө кырдаал киргизилген. Райондук жаранды коргоо комиссиясы чыгып, азыр көк кашат айылын карап келдик. Ал жерден үч жерде кальция сала турган жол центральный көчөлөр бузулуп калган экен көпүрөлөрдө. Көпүрө салууларын азыр айылып кетип баштан көрүп келдик. Канча кальция көрө экен эжептеп. Акимдин орун басарынын буйругу менен фонддон ала турган болдук акчаларды. Райондун өнүктүү фондусунан. Себеп дегенде ЧСК деген акча каралат да. Анан азыр бүгүнкү күндө азыр көк кашатта барып көрүп келдик. Ал жерден бир экскаватор, бир катапил, бир сабасы бар КамАЗ ал ишегенге дайын. Азыр байлардын бардыгын кызыл ред, кызыл заправкасы менен ала турган болушту, азыр сүйлөшүп келдик. Азыр ак жарга келсек, ак жар доосу алдында көрсөңүз дагы иштер жүрүп атат, казуу иштери. Бул жерге дагы жер үйдөн эки экскаватор, райвостон дагы бир экскаватор тартылды. Бул Альянс Алтын экскаватор. 22 саат 11:00 баштап абал тынчып калды. Жаракат алгандар, адамдардан жаракат алгандар болгон жок, үйдө жаракат алган жок. Болгону суу эле баягы айылды каптап кетти. Өзгөчө кырдаалар бөлүмү менен район бийлиги техникаларды болушунча тартып ынтымакта сел кесепетин жоюуга, ыкчам түрдө арыктарды кенен кылып казууга аракет кылууда. Кырдаалдан чыгууга Альянс Алтын компаниясы бүгүн дагы кол сунуп, чоң техникаларды жөнөтүп жардам кылууда. Башкы максаты кыйын кырдаалда чогуу аракеттенип, элдин коопсуздугу үчүн ынтымакта иш алып баруу.